Саламатсыңарбы, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Бүгүнкү сабагыбыз дене мүчөлөрүнүн аталыштары боюнча болмокчу. Баш. Силерге жакшы түшүнүктүү болуш үчүн үч тилде жазып койдум. Баш, баш, баш. Чеке, чеке, чыкый деп да айтышат. Чеке, чеке. Ооз, ооз, ооз. Бет, бет, бет. Кирпик, кирпик, кирпик. Азаматсыңар, дептерчиңерди алып, калем сабыңар менен жаза баштагыла. Каш, каш, каш. Ээк, ээк, ээк. Тил, тил, тил. Тиш, тиш, тиш. Эрин, эрин, эрин. Чач, чач, чач. Кулак, кулак, кулак. Көз, көз, көз. Мурун, мурун, мурун. Азаматсыңар, балдар, бир топ сөздөрдү үйрөнүп алдыңар. Жашоо — күрөш, күрөшө билүү татаал, бирок татыктуу жашап өтүү керек, балдар. Бул жерде эки тамгадан турган сөз менен башталат дагы, эки тамга менен турган сөз менен бүтөт. Балдар, жаттоо мүмкүнчүлүгүңөр кеңейет. Эки тамгадан турган сөз, үч тамгадан турган сөз, төрт тамгадан, ошентип кошулуп кете берет да, 10 тамгадан турганда кайра бир тамгадан кеми болуп турат. Ушинтип ушул сөздөрдү бир сыйра окуп, жаттап айтып бересиңер ирети менен. Ошондо жаттоо жөндөмдүүлүгүңөр өөрчүйт, балдар. Өзүңөр эле каалаган сөздөрдү ушинтип жазып алсаңар болот дептериңерге, анан айтып үйрөнөсүңөр. Азаматсыңар! Сабагым жакса, лайк баскыла, подписка болгула. Мен кыргыз тилин үйрөнүү боюнча сабактарымды ушул социалдык баракчаларга жүктөп койдум. Кирип көрүп, түшүнбөгөн суроолоруңарды комментарийге жазып койсоңор да болот. Кийинки сабакта жолугушканча!